Бактылуу болууну каалаган адам бактылуулукту жаңы кийимден, бактылуулукту бир жигиттен, бактылуулукту бир сулуу кыздан, бактылуулукту байлыктан, акчадан издебейт. Бактылуулукту жараткан Аллах менен болгон мамилеңди оңдоо менен изде. Бактылуулукту жараткан ким? Аллах Таала менен болгон мамилебиз болбосо, Кудайдын буйругун аткарбасак, Кудайга жалбарбасак, Кудай Таалага тобо кылбасак, истигфар айтпасак, каяктан бактылуулукту издейбиз? Үйүмдө бейпилдик жок, тынчтык жок, келиним мени сыйлабайт, күйөө балам мени укпайт, кудагыйым андай. Урматтуу мусулман бир тууганым, Нух пайгамбардын коомун эмнеге топон сели алды? Күнөөбү, кесепети? Адам атабыз күнөө кылып, жаннаттан куулду. Шайтан күнөө кылган үчүн. Бардык келген кесепеттин күнөөлөрдөн. Аллах Таала Рад сүрөсүнүн 11-аятында: "Инналлаха ла югайиру ма би каумин хатта югайиру ма би анфусихим". Аллах Таала бир коомду өзгөртпөйт, ал коом өзүнүн иманын, ички дүйнөсүн, Аллах менен болгон мамилесин өзгөртмөйүнчө. Өзгөрүүнү каалайбызбы? Өзүбүздөн баштайбыз.